Дагы бир жолу ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, Өзбекстан, Казакстан, амансыздарбы? Дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан биздин мекендештерге мына ушул Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан чоң салам айтабыз. Бул чыгарылышта биз сиздерге жол тандабас унааларды сиздерге билип берели. Андыктан биздин мына ушул чыгарылышыбызга бир лайк менен кирип келип, биздин каналга катталбасаңыз, катталып койсоңуздар, буюрса, сиздерге колубуздан келишинче сонун сонун чыгарылыштарды көрсөтүп, билип берип турабыз. Чуу дегенде эле мына ушул Lexus унаасынан баштасак, RX. Бул Lexustун, туугандар, чыгарылган жылына келсек, 2007-жылкы, 3,3 объему. Бул жерден байланыш номери 0559 менен 165 165 деген номерлерге чаласыздар. Ака, мунун баасы канча? Баасы 17. Бул 300 канча болуп калат, ака? 400бү? Ички салонун бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ички салону, монитор бар, кондиционер дейт. Бул жерде мультируль. Арт жагын көрсөтүп коелу. Пробеги канча, ака? Бир көрсөтпөйсүзбү? 400 болуп калат экен, туугандар, Lexus. Бишкекский номерди жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Жогоруда айткандай, бул чыгарылыш жалаң жол тандабас унаалар. Канча жүгүрүп коюптур? 214. А, болду, ака, базарыңыз берсин. 214. Дагы бир RX, туугандар. RX, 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 RX. Сырт жагын бир сыйра көрсөтөйүн. Ушундай титан дискалар менен, дөңгөлөктөр жайкап алды. Летний. Чыгарылган жылы 2005-жылкы. Бул жерден гибрид дейт. Туугандар, байланыш номерин көрүп алыңыздар. 73 менен 15 00 31 деген номер. Ака, сиздерденби? Баасы канча? 15,5. Канча? 15,5. 15,5 миң дейт. Монитор бар. Олтургучтары мына ушундай кожаный салондо. Көрүп алсаңыздар болот. Lexus. Туугандар, бул дагы 400. 400, 400. Бул жака салсак, бул жерден дагы бир Lexus турат, туугандар. Бул деле RX. Бул деле RX. Кара түстү. Чыгарылган жылына келсек, бул жерден Европа маалымат кагазында 2010-жылкы, 3,5. Байланыш номерин айтып коелу: 0706 менен 3 30 00 01 деген номер. Lexus ичи салон жагы жабык. Туугандар, 350нү сураган жандар мынакей. Ички салону мына ушундай. Эми жабык экен, болбосо жакшылап көрсөтөм. Колубуздан келишинче сиздерге, туугандар, тартып берели, билип берели. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде бир лайк менен кирип келиңиздер. Мына бул жерде RAV4 турат, туугандар. RAV4. Бул машинанын чыгарылган жылы 2017-жылкы. Бул жерден байланыш номери 0558 менен 558 602 деген номер. RAV4. Ушундай. Биз алдыга карай жылсак. Эси жок экен, эси жок экен. Бул жака жылсак, мына бул жерден GX көрсөтөйүнчү мен сиздерге. 470. Жогоруда айткандай, бул чыгарылыш жалаң жол тандабас унаалар. Жол тандабастын бул GX-тин чыгарылган жылы 2007 жылкы. Бул жерден договорный дейт, баасы 4,7, байланыш номер 0220 менен 18 01 54 деген номер. Суроолор боюнча тартабыз, туугандар, бул чыгарылышты, жол тандабас унааларын. Ушундай. Анын жанында эле дагы бир мына ушундай GX 470 бул деле. Баасы жазылбаптыр, туугандар, баасы жазылбаптыр. Чыгарылган жылы 2005 жылкы. Байланыш номерин жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Мына ушундай. Биз алдыга карай жылайлы. Мобул жерде дагы бир RX турат, туугандар. Болду, ака, азыр өтөбүз, а? Мынаны тартып коелучу. Жогору жактабы? Азыр өтөбүз, ака. Бул RX-тин чыгарылган жылы, туугандар, 2007 жылкы, 3,5. Бул жерден коробка автомат, пробеги 243 000 пробег. Анан дагы байланыш номерин айтып коеюн: 0556 менен 06 40 90 деген номер. Баасы договорный дейт. Бисмилла, ички салонуна келсек. Ички салону, олтургучтар кожаный салон. Бул жерден мына ушундай арт жагын көрүп атасыздар. Умный багаж. Бул 350нүн баасы канча экен, баасы, ака? Сиздерденби? 15,5? 15,5. Шеф. Эй, шеф. Гибридный? Мынакей. Көрдүңүздөр. Баасын уктуңуздар, өзүңүздөр дагы кенен ээсинен маалыматты алып алсаңыздар болот. Мынакей. 350нү сураган жандар. Арт жагына бир сыра көрсөтүп коелу. Мынакей. Баасын уктуңуздар. Чалабыз, бааны кылабыз. Туугандар, биз сиздерге мына ушундай жол тандабасынын арасына ушул Hyundai Santa Fe'ни дагы кошуп коелу, себеп дегенде мына ушул унааны сураган жандар дагы бар. Негизи жол тандабаска кирет десем дагы болот. Негизи баасы жазылган эмес. Байланыш номерин айтып коеюн: 59 менен 07 00 80 деген номер, 2008 жылкы. Салон жагы жабык. Санта Феге кызыккан жандар, муну дагы арасына кошуп койдук. Биз алдыга карай жылайлы. Дагы бул жерде бир ушул, бул деле Санта Фе болуп калабы? Регион 02, городтуку. Бул жерден маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2013 жылкы болуп калат экен. Байланыш номерин айтып коеюн. Ака, колго тийиш баасы канча эми? 13 000 кам бар да, жакшы эле, 12,5. Болду. 12,5 миң. Мынакей. Мына ушул жерден токтотосуздар, көрүп алсаңыздар болот. 12,5 миң. Аалам кабар деген канал, ака. Аалам кабар деген. Аалам кабар? YouTube'га. Аалам кабар. Аалам кабар. Ички салонун бир сыйра мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Бисмилла деп ачабыз. Коробка автомат. Олтуруштары кожаный салонда. Биякта номериңиз жазылган, а? Же? Ооба, болду. Мына. Болду, ака. Аалам кабарда. YouTube'га жазсаңыз, ака, чыгат. Ондар, мына ушул RX-та мен сиздерге көрсөтөм. RX. Ака, бул сизденби? Болду. 23 миң дейт RX-ти. Чыгарылган жылы 2009 жылкы экен. Күнгө жакшы чагылышып көрүнбөй калыптыр. Бияктан көрсөтөйүнчү. 2009 35 бул жерден байланыш номери 0755 менен 111 734 деген номер. Отличный состояние. Мынакей, жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Бисмилла деп ички салонуна келсек, ич жагы мынакей, туугандар. Мультируль, коробка автомат, баарыңыздарга белгилүү. Олтургучтар кожадан, үстүндө болсо эң кызыгы мына ушундай чоң люк бар экен. RX 350-нү сураган жандар лайктан басып коесуз. Мына ушундай. Мына ушинтип бул чыгарылышты, туугандар, жыйынтыктайлы. Биз сиздерге колубуздан келишинче ар дайым кызмат кыла беребиз. Эгерде бизден кандайдыр бир ката кемчилик болсо, туура түшүнөсүздөр. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта, баарыңыздар сак саламатта туруңуздар.